Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр жана радио угармандар. Бишкек шаардык кеңешине депутаттарды кайрылуу шайлоонун алкагындагы үгүт 2021 берүүсүн баштайбыз. Түз эфир коомдук биринчи каналда жана биринчи радионун эфиринде чыгууда. Үгүт 2021 берүүсүнө Бишкек шаардык кеңешине аттанган саясий партиялар эки партиядан экиден өкүл борбор калааны өнүктүрүү боюнча шайлоо программасынын негизинде ар тармактагы суроолорго жооп берет, өз ара талкуу жүргүзөт. Бүгүн чүчү кулак боюнча аныкталган 6 партия ирети боюнча 3 чыгарылышка бөлүнгөн. Азыр замандаш жана ата журт Кыргызстан саясий партияларынын катышуусунда талкуу өтөт. Ар бир партияга 10 мүнөттөн убакыт берилет. Маңдайдагы монитордон убактыңыздарды көзөмөлдөп турсаңыздар болот. Негизинен замандаш саясий партиясынан талапкер Айнура Акматова, Кайрат Кыштобаев катышып отурат. Ошондой эле Ата Журт Кыргызстан саясий партиясынан талапкерлер Алымбек Бактыбеков жана Руслан Турусбаев. Берүүнүн форматы жөнөкөй. Шаарга байланышкан маселелер боюнча суроого программаңыздарга ылайык жооп берсеңиздер болот. Кайчы пикир болсо эркин айтууга, өз ара суроо узатып, эркин талкуулаганга болот. Бир гана жери бири-бириңиздердин убактыңыздарды жебеңиздер. Өз убактыңыздарды туура колдонгонго аракет кылыңыздар. 10 мүнөт бүтөрү менен партия өкүлдөрүнүн микрофондору өчүрүлөт. Эмисе сиздерди талкууга шаар тазалыгы, таштанды көйгөйү боюнча маселеси сунушталат. Шаарды таштандыдан тазалоо маселеси бизде дайыма чырлуу жана ушунчалык мындай жагымсыз жагдайларды жаратып келет да. Бир маселе таштандыны ташып чыгаруу, экинчи таштанды талаасындагы абалды жөнгө салуу, таштандыны кайра иштетүү деген дагы маселелер бар да. Бишкек шаарындагы таштанды маселесин толук чечүү реалдуубу же бул жөн эле сөз же бүтпөгөн жомокпу? Замандаш партиясы, сөз сиздерде. Баштайм э? Баштайбыз. Албетте, бул таштанды маселеси көп жылдан бери Кыргыз Республикасында гана эмес, бардык өлкөлөрдө каралып келатат. Бизде бул маселе 2013 жылы Европа жана Евразия өнүктүрүү банкы аркылуу ошол Кыргыз Республикасында Бишкек шаарында эң негизги көйгөй маселе болгондуктан ушу таштанды полигон салынат деген маселе чечилип, быйыл 2020 жылы бүтүш керек болчу, бирок баягы пандемияга байланыштуу 2021 жылга бүтүрөбүз деген Бишкек шаары жетекчилигинин сөзү бар. Биздин партиянын программасында бул таштандылардын маселесин чечүү боюнча, мисалы үчүн Швеция өлкөсүн алсак, бул жерде 1% таштандыларга да ошол полигондорго келип түшөт. Ошондуктан биз ушул опыттарды эске алып, Бишкек шаарында буга чейин баягы бир аракет болгон, ошол таштандыларды сортировка алып, өзүнчө бөлүп, анекти өзүнчө, пластикти өзүнчө кылып, ошол 90% таштандыларды кайра иштеп чыгып, ошол таштандыларды ташуучу тазалык биздин ишканабыз бар, бирок ошол чөйрөдө дагы конкуренттүүлүктү түзүү максаттарды коюп атабыз. Сиздин толуктооңуз болсун. Мен кошумчалап кетейин. Негизи жогоруда айтып кеткендей, албетте ошол таштандыларды кайра иштеп чыгуу боюнча биз ушул жарандарыбызды ошолорго иштеп чыгуу үчүн ынандышыбыз керек. Бүгүнкү күндө ошол пластмасса болобу, шише түрүндө болобу, ошолордун баардыгын калайык жумурай журт өзү ошол таштандыны кайрадан иштетип, обработка кылып, кайрадан баягы өзүкө пайдалана турган дагы бир жолдорун түзүп, элдерге дашыктанып кетиш керек. Мындай жолдор биздин программада бар. Жакшы. Ушул эле суроо сиздердин Ата Журт Кыргызстан саясий партиясына тиешелүү. Мен баштап берсем. Баштайбы? Рахмат, урматтуу алып баруучу. Абдан жакшы суроо берилди. Бул абдан бүгүнкү күндө Бишкек шаарынын тургундары үчүн абдан чоң маселе. Бул маселени биздин партия мындай комплексно чечүүгө терең мындай талкуулоодон кийин мындай программабызды жакшы жазып чыкканбыз. Эгер бул маселени мындай карасак, бул маселени биз 3 этапка бөлсөк болот. Биринчи бул таштандыны ташып чыгаруу, экинчи таштандынын талаасындагы абалын кароо, үчүнчүсү бул таштандыны кайра иштетүү боюнча. Мына менин кесиптештерим айткандай, азыркы учурда Бишкекте 2 модель иштеп жатат Бишкек шаарында. Биринчи модель бул муниципалдык мекеме бар,
тазалык деген 3 районду обслуживать эткен. Экинчи модель бул азыркы Октябрь районунда иштеген жеке менчик мекеме. Ушул модель, эки модель боюнча салыштырмалуу айта кетсем, бир модель 3 районду иштеген, 3 райондун таштандын чогулткан муниципалдык мекеме азыркы учурда 3 районду бүт нерсени топтоп чыгыша болуп жатат. Экинчи моделде бул баягы жеке менчик компания иштеп жаткан Октябрь районунда жыл сайын бюджетке 54 миллион сом киреше алып келет. Ошол себептен биз азыр биздин партия азыр мындай чоң суроо коюп атат. Бизге кайсы модель бизге жакшыраак болот? Кайсы модель биздин шаардын тургундарыбызга жакшыраак көп пайда алып келет деп. Ошол нерсени биз жакшы талкуулап, эгер жеке менчик компанияларга бере турган болсок, 4 район тең берип, ар бирөөсү 54 миллион сомдон жылын алып кетсе, бул 200 миллион сомдон тегерегинде болот. Ушул каражаттарды биз развитие биздин шаарыбызды өнүктүрүүгө колдонсок болот. Экинчи этап бул таштанды талаасы абалы боюнча. Эми сиздер айтып кеттиңиздер, 21-чи жылдын аягына чейин сорттоо завод салынат. Ооба, туура биз ушул демилген абдан колдойбуз, себеби урматтуу туугандар, азыр баарыбыздар билебиз. Дүйнө жүзү боюнча азыр тыштанды бул продукт, бул сырьё. Бул нерсени биз сорттоп өзүбүздүн мына жөнөкөй тилде айтканда биздин мусорный полигондо сорттоп, башка жака сатып, шаардын бюджетине киреше алып келсек болот. Ал эми чындыкты ачык айтыш керек. Азыркы учурда биз таштандынын кайра иштетүү заводуна али бир эрте. Ал себеп ар кандай маселелер бар. Бул биринчи мусор таштандынын ташып чыгаруу боюнча тарифтер, анан электроэнергия тарифтер. Рахмат. Сиздин кошумча толуктоо болсо, суроого аябай жакшы жооп болду, толуктоо жок. Рахмат. Экинчи суроо шаар ичинин жалпы тазалыгы боюнча маселе да. Жол жээктеринин тазалыгы кышкыл айлар жаз келгенде тазаланып бүтөт да, ага чейин бүт бары чогулуп отуруп. Эл баскан жолдун акырчыкырлери арылбагандыгы, ошондой эле булуң бурушту куурай баскан, чөп баскан жерлер, айланасы лай талага айланып кеткен курулуштар, мисалы үчүн шаарда көңүл ооруткан көрүнүштөр кездешет да. Ушул Бишкек шаарын таза, тыккан шаар кылууга эмне жетишпей жатат? Бул маселени кантип жөнгө салса болот? Замандаш партиясы, сөз сиздерде. Мен айта турган нерсе мындай да, бүгүнкү күндө бир жөнөкөй жалпактар менен айтып кетейин. Муну биздин ар бир жараныбыз ушул өздөрү, ушул өзүнүн атуулдук милетин билиш керек бүгүнкү күндө. Мисалы биз жакында мындай болжолду айтып кетейин, өзбек туугандарыбыздын шаарына барып келдик. Ар бир жашоочу өзүнүн короосундагы өзүнө туш келген жерине ылайыкташтырган тазалыктарды сактайт экен. Ошондой эле ошол жерде гүл отургузуу жана башка бакчаларды отургузат экен да. Биз дагы ошол нерсени сунуштайбыз, анткени биздин замандаш партиясында бул жашылдандыруу, ушул тазалык боюнча дагы абдан бекилген программабызда бар. Бул иштер кудай буйруса, эгерде биз барып калган болсок, булардын баардыгын ушул долбоорун алып калганда ишке ашырабыз. Жарандар менен чогуу иш алып барганга. Сиздин кошумчаңыз? Ооба, мен партиялашымды Кайрат мырзаны толуктап кетейин. Эми бул жерде бул жанагы эле сиз берген биринчи суроонун эле бир жагынан улантысы деп дагы айтсак болот да. Анткени мынакей бул жерде маселенин жоопкерчилигинде ар бир жергиликтүү бийлик азыр биздин ушул бош элементардуу маселелерде мониторинг жүргүзүп, ошол жанагы сиз айткан арыктын чекелеринде, мисалы үчүн жеке менчик ишкерлер өзүнүн территориясында ошол тазалыкка, ошол жердеги болуп жаткан иш аракетке жоопту. Бул биздин мыйзамдардын баардыгында жазылган. Ал эми жергиликтүү бийлик болсо ошол парктарда, башка арыктардын чекелериндеги жана курай болуп кеткен жерлерде, парктарда, эс алуучу жайлардагы тазалыкка негизи мониторинг жүргүзүп, ошол негизи биздин партиянын программасы бул кийинки болуп өтүп кеткен кесепеттерди чечүү эмес, ошол
пайда болу атканын себептерін жок кылу, себептерін арылту. Ошондуктан эң негизги бул маселелерди чечүүдө эмне себептен ушундай болуп атат деп ошону анализ жүргүзүп, мониторинг жүргүзүп, бир дагы бир чечүү маселелерин атайын ар бир жергиликтүү бийлиги үчүн же болсо жеке кишилер болсун же болсо мамлекеттик органдар болчун ошол шаарды таза карбудо эмне маселе бар экенин мониторинг кылып, ар бир учурда индивидуалдуу түрдө маселени чечүүгө программага киргизгенбиз да. Анан андан сырткары дагы айтып кеткен жана биз тазалыктын эмгектенген кызматкерлер мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ыраазычылыкты келтирип кетейин. Булардын эмгеги чынын айтканда абдан татаал. Баарыбыз эле көрүп атабыз. Мына тегеретесте ишибизди шыпырып кое албай атабыз. Тазалыктын иштеген эмгекчилердин эмгеги татаал. Ошондуктан жанагы менин коллегам Атажуртан айтып кеткенде бул тарификация маселесине чын эле налогтордон ушул тазалоочу ишканаларды, жеке менчик ишканаларды бүгүнкү күндө эки эле эмес 20дан ашык ишкана иштейт экен бизде. Бирок канча кандай иш кылып атканын билбейт экенбиз. Мына ошол ишканалардын налогтордон жеңилдетүү берүү маселесин биздин партия демилге кылып көтөрүп чыгат да. Андан кийин тарификация маселеси ушул тазалоо боюнча бул баягы калдыктарды сортолуп тазалаган тарификациясын ага чейин жеңилдетүү болбосо кымбатыраак кылып баягы сортолбогон калдыктарды чогултуу. Бул дагы ошол эле шаардын тазалык маселесине кирет да. Ошол андан кийин жаш кезинен баштап балдарыбызды мына бала бакчадан баштап баягы мурдагы субботниктер бар го, биз дагы бул ушул калкыбыздын аң сезимин көтөрүү боюнча мына акыркы президенттин жарлыктарынын баардыгы ушуга багытталган, калкыбыздын аң сезимин көтөрүп маданий деңгээлин көтөрүп ошол бала бакчадан баштап мурдагы баягы албетте кечиресиз убактыңыздарды эсептеңиздер, кийинки суроолорго дагы даярдаганы сөзүңүздү жыйынтыктасаңыз болду. Анда ушул эле суроо сиздерге Атажурт Кыргызстан саясий партиясына. Же суроону кайталап коеюн ба? Суроо түшүнүктү. Кайталап коесуз. Шаар ичинин жалпы тазалыгы боюнча маселе болуп атат да. Жол жээктеринин тазалыгы, кышкы лайлар, баткак, жай келгенде тазаланып бүтөт да, ага чейин чогулуп отуруп. Эл баскан жолдун акыр чыкырлеринин арылбагандыгы. Ошондой эле болоң бурушту карасак, шаардын көп эле жерлеринде куурай баскан жерлер, айланасы лай талага айланып кеткен курулуштарды көрөбүз да. Бул өтө эле жагымсыз, көңүлдү ооруткан көрүнүш. Бишкек шаарын таза, тыккан шаар кылууга эмне жетишпей жатат? Кантип бул маселени жөнгө салса болот да? Чоң рахмат, абдан жакшы суроо. Менин оюм боюнча бул көйгөй ошол жүрөктү ооруткан көйгөйлөрдүн бири. Биз баарыбыз билгендей эле жол кура турган компаниялар, тротуар кура турган компаниялар тендерге катышат. Тендерди утуш үчүн эң ылдыйкы баасын беришет. Эң ылдыйкы, эң арзан баа бергенден кийин ошого жарашыктуу сапат болот. Тилекке каршы биздин тендердик комиссия арзанга эле, арзан артына эле барып эле ошолорго жол беришет. Ошондуктан биздин ошол компаниянын кылган иш чарасы сапаты өтө пас. Менин оюм боюнча бул эмени көз карашты өзгөртүш керек эң биринчиден. Анан иш чара бүткөндөн кийин муниципалдык уюмдагы адис жоопкерчилик алыш керек ошону тең. Ошол компания менен тең. Ким кабыл алса, баланс кабылса ошол жооп берет. Ошону менен оюм боюнча биздин жолдордун да сапаты дагы оңолот. Сарпталган акча дагы бир мисалы бир жолду курулсак 8-9 жылга кудайым буюрса жеткенде болот. Анан маселе биздики эми биз баарыбыз билгендей эле бизде 47 коңуш бар. Ошолордо негизи эле жол маселеси өтө куш турат. Анан биз кудайым буюрса ошол биздин партиянын эмесинде программасында ошол коңуштардын маселесин чечүү. Ошол жерден жолдорду курсак, тротуарларды курсак, менин оюм боюнча биздин элибизге жашоого ыңгайлуу болот. Жакшы, сиздин толуктооңуз бар, бирок убакытты эскертип коем, 5 мүнөт 30 секунд убактыңыздар калды. Жалпы толуктооңуз болсо толуктоо боюнча айта кетсем, мен толук кошулам менин кесиптешим айткан сөздөрүнө. Кошумча азыркы убакытта бүгүнкү күндө тазалыкка Бишкек шаарынын бюджетинен 514 миллион сом бөлүнөт. Бул ушул расмий тилде айтып кетсем, благоустройство и санчистка города деген. Ушул маселени абдан катуу көтөрүш керек, себеп
жақсы көзөмөлдөсөк, жақсы бул тазалыктын жумушун карасак, мен ойлойм, бүт райондорго, бүт биздин шаарыбыздын жаңы конуштарына бүт нерсеге жетиштүү бюджет деп ойлойм. Рахмат. Жакшы, кийинки суроо. Шаарды көрктөндүрүү, жашылдандыруу маселеси акыркы жылдары бир топ жакшы жасалгалап, гүлдөр, жакшы-жакшы иштер жасалып, ошол жашылдандырууга аракеттер болуп атканын көрүп атабыз да. Мына ушул жаңылануулар канчалык деңгээлде Бишкекти көрктүү шаар кыла алды? Дагы да мындан да кандай өзгөрүүлөр керек деп ойлойсуздар да? Замандаш саясий партиясы сөз сиздерде. Сиз жана жогорудагы берген сурооңуздан мен жооп берип кеттим. Бул боюнча мындай да, биз жанагы президент Садыр Нукозоевичтин көтөргөн демилгеси бар. Баягы адеп акылак, спорт колдогон мындай бир жарлыгына төп келген бир программалар мисалы иштелиш керек да, бүгүнкү күндөчү негизи эле ачыгын айтканда биз ар бир ошол шаар тургундарын иштешибиз керек. Бир шаар тургундарын иштебесек биз муну деген бир эле тарапка эле жүктөп коюшта болбойт экен. Мына жогоруда айтып кеткендей, тазалык боюнча дагы 2020-га жакындагы жеке ишкерлик иш алып деп атабыз, бирок кандай иш алып аткандыгын биз билбей атабыз. Ошондуктан биз бүгүнкү күндөгү программабызда ушул өзүбүздүн ушул шаар тургундары менен бирге иштей турган дагы жолдорду түзөлү деп атабыз. Жакшы, Айнура айым, кошумчаңыз? Эми биздин партиянын программасында баягы эле жашылдандыруу, жакшынакай программалар, иш аракеттер болуп атат. Буга баягы азыр суу маселеси болуп атпайбы? Ошондуктан баягы тамчылатма, дискреттик болбосо чачыратма сыяктуу жаңы суугаруу ыкмаларын киргизип, ошол жаңы отургузган бактарактарды дагы мындан ары дагы отургузуп коюп эле курап калып атат көп учурлардачы. Ошолордун баардыгын дагы ушундай ыкмаларды киргизип, мындан ары өнүктүрүп ушул боюнча элдин арасында массалык маалымат каражат арасында пиар маселелерин өткөзүп, бул эң жөнөкөй ыкмалар. Баягы айтып атабыз го, бюджеттин акчасын башка бир шаар үчүн абдан глобалдуу керектүү маселелерге жумшап, а мындай маселелерди мындай ушундай калктын, элибиздин, бишкектиктердин өзүнүн жардамы менен чечсек болот. Жакшы, кийинки ушул эле суроого Атажурт Кыргызстан саясий партиясы. Абдан жакшы суроо, чоң рахмат. Биздин сүйүктүү Бишкек шаарыбыз эң жакшыл шаарлардын бири болчу. Бул атка кайра конуш үчүн эки мындай маселе бар да чечиш үчүн. Биринчи бул арык системасын жөнгө салуу. Мисалы биз өзүбүз кичи район, Туңгуч кичи районунун тургунубуз. Бизде арык системасы мындай караганда жок деп эле айтса болот да. Анан бул суу маселесин чечилет эң биринчиден. Экинчиден биз баары түшүнүп атабыз, замандаш партия айткандай эле бак тигилгенден кийин, бактар тигилгенден кийин аны караш керек, аны сугаруш керек. Анан биз баары түшүнүп атабыз, бул түзмө-түз муниципалдык мекеменин жоопкерчилиги. Бирок биз дагы өзүбүз Бишкек шаарынын тургундары болуп, Кыргызстандын жараны болгондуктан биз оюбузча өзүбүздү аракет кылып, ар бир өзү жашаган жерде, иштеген жерде бактарга көңүл буруп суугарсак, мен оюм боюнча бул дагы патриоттук сезимди ойготот жана биздин келечек жаштарга үлгү болот деп ойлойбуз. Рахмат. Толуктоо жок, рахмат. Толуктоо жок, рахмат. Жокпу? Анда кийинки суроого өтөлү. Мына шаар тазалыгы, ошондой эле көркөмдүүлүгүн камсыз кылуу шаар тургундарынан көз каранды экенин дайым эле айтып келебиз да, өзүбүздөн көз каранды деп. Бирок шаарыбызды үйүбүздөй көрүп, жалпы жашоочулар кам көрүшүнө качан жетебиз же кантип үйрөнөбүз? Шаар тургундарынын жоопкерчилигин кантип күчөтсөк болот? Кантип стимул берип, бардык шаардын тургундары өз үйүнөн дагы шаарга аяр мамиле, жакшы мамиле жасаганга жетебиз. Ушул боюнча шаардык улуттук идеологияны түзүп чыгыш керек, кудай буюрсачы. Бул нерселер болот, биздин эмеде камтылган программада. Негизи мен бир нерсени белгилеп кетейинчи, азыр жана суу боюнча айтып кетип атабыз го. Бүгүнкү күндө макамдуу 47 конуш бар, макамы жок конуштар 7 конуш бар. Кошкондо жалпы 54 конуш болуп кетет. Бул жерде шаар менен ушул конуштардагы жашоочулардын жашоо тирчиликтерин бирдей кылышыбыз керек да. Жана таза суу боюнча айтып кетейинчи,
кесиппен кошумчалап. Таза суу боюнча бүгүнкү күндө тарифтер боюнча ошондой эле телүү сапаттарын да жогорулатуу бизде программада бар, кудай буйруса карап атабыз. Андан тышкаркысы ошол 47 конуштун ичинде жашап жаткан бүгүнкү күндө карапайым 7000 ашуун жарандарыбыз өздөрүнүн документтерин ала албай, социалдык пенсия пособиелерин ала албай, жада калса эртеңки шайлоозго катыша албай жаткан бизди карапайым элибиз бар. Мына ошолордун баардыгын жерлерин легалдаштыруу маселесин көтөрүп атабыз бизде. Андан тышкаркысы мына жанагы биздин шаардагы сиздин жашылдандыруу боюнча берген сөзүңүз боюнча жогоруда эжекебиз айтып кетти. Албетте биз заманбап техникалардын негизинде сугаруу жана башка дагы системаларды системдештирүү боюнча дагы программага киргизип алып бара жатабыз, кудай буйруса. Сиздин Айнура айым толуктооңуз барбы? 2 минут 14 секунд убактыңыз тар калды. Жалпысынан толуктооңуз болсо? Жок, толуктоом жок болсо. Анда эмесем Атажурт Кыргызстан саясий партиясына ушул эле суроо. Рахмат. Түшүнүктүү болуш керек. Рахмат. Мен кесиптешим айткан сунушка кошулуп кетем, бирок өзүмдүн да кошумча айта кетсем. Бул өзү абдан жакшы суроо. Себеп адамдын ой өзгөрүш үчүн көп нерсе керек. Бирок бир инсан, бир белгилүү ишмер көп жыл мурун айтып кеткен экен. Бул инсандын аты Махатма Ганди. Расмий тилде айта кетсем, будьте перемены, которую вы хотите видеть в мире. Кыргызча айтсак, дүйнөнүн өзгөрүшүн көргүң келсе, өзүңүздүн өзгөртүүдөн баштаңыз дейт. Бул эмнени белгилейт? Биз азыркы учурда мэрияга талап коюш керекпиз. Мэр өзү, ар бир вице-мэр, ар бир аким, ар бир МТУ'нун жетекчиси, ар бир муниципалдык мекеменин жетекчиси өзүн районуна жоопкерчиликти алыш керек. Адамдарга мэрияда, Бишкек шаардык кеңеште үлгү болуп бериш керек. Кантип биз адамдарга айта алабыз? Бул жерге мусорду тыштаба, өзү бул жерде мусор турса. Ошондо ар бир районубуз, ар бир көчөбүз, ар бир жолубуз, ар бир арык таза болуп турса, ошондо эл дагы өзү уялып калат. Ар бирөөбүз уялып калабыз. Кой, бул жерде таза бул биздин мэриябыз, биздин шаардык мекемелер ушундай иштеп турганда биз кантип мындай кылабыз деп. Бул идеология деп койсок дагы болот. Бул идеология көп чет мамлекет жактарда иштеп кеткен. Ал жакта адам сезим, адам өзүнүн ою, адам сезим алмашып уже мындай жакшы өзгөрүүлөргө алып келген. Рахмат. Сиздин толуктооңуз болсо? Чоң рахмат. Жок э. Анда замандаш партиясында 2 минут 14 секунд калды. Атажурт Кыргызстан партиясында 2 минут 10 секунд убактыңыздар калды. Жалпы кыргызстандыктарга борбордун борборубуз Бишкектин ошо шайлоочуларга кайрылууңуздар өзүңүздөргө. Ошол 2 минут 14 секунд убакыт калды. Рахмат. Рахмат сиздерге, урматтуу кесиптештер, урматтуу талапкерлер. Негизи эле жогорудагы берген сурооңуз албетте жакшы суроолор болду албетте. Бүгүнкү күндө биз замандаш партиясы боюнча айтып кетким келет. Замандаш партиясы 2007 жылы негизделип маркум болуп биздин ушул негиздеген Муктар Өмүркунов агабыз буга чейин дагы көптөгөн иштерди алып келген, өнөр жай тармагында кылган кызматтары көп, ошондой эле мигранттар боюнча кылган иштери көп. Андан тышкаркысы бүгүнкү күндөгү жана уйгучтар деп атабыз, мынакей мыйзамдаштыруу боюнча жерлерге дагы чоң салымдарды кошуп келген. Биз ошонун негизинде мына келечекте биз Бишкекти төмөндөгүчө көрөбүз дегендей, абалы таза шаар боюнча жолдорду кенен кооз шаар, инфраструктураларды оңдоо боюнча, балдардын тарбия таалим алуу боюнча азыркы идеология боюнча айтып атабыз. Ошол окуу жана телүү шарттарын, келечеги бар билимдүү шаар, туристтер менен коноктордун келгенге тоскоого мындай ыңгайлуу, ошондой эле мыйзамдуу жана тартип үстөмдүк кылган адилеттүү шаар катары көргүбүз келет. Биз ошондуктан урматтуу шаар тургундары, урматтуу замандаштар, замандаш партиясында татыктуу талапкерлер, татыктуу кесипкөйлөр, кудай буйруса бара жатабыз. Биз ар дайым ишендирип айта алабыз. Кудай буйруса биз барып кала турган болсок, мына куру бекер сөз эмес. Жогоруда айтылып кеткендей, иштерди биз өзүбүз аракет жасап, эмгектенип ошол ишке ашырганга аракет жасайбыз. Жакшы. 52 секундуңуз калды, кошумчаңыз болсо Айнура. Урматтуу замандаштар, урматтуу шаардыктар, урматтуу коллегалар деп айтсам болот э. Мен негизги баардыгын мен партиялашым айтып кетти, бирок буга кошумчалап белгилеп кетчү нерсе, Бишкек шаардык кеңешине талап боюнча 30% аялдар өтүүгө мүмкүн, а мына замандаш партиясы 60% аялдарга ушундай мүмкүнчүлүк берип атат. Бул дагы бир социалдык экономикалык маселелерди биз аркылуу, мен медик болгондуктан кийин мына ушу саламаттык сактоо системасындагы маселелерди, медицина кызматкерлери пандемия көрсөт, ушулардын социалдык пакетин чечүүгө, шаардын бюджет
бюджетін әлбетті алқағында саламатты сақтау қызметкерлері үшін социалдық тұрақ жайды салу бойынша мына мәселелерді көтеріп жолға ұшыл замандаш партиясы ең біріншіден болып қошып отырады. Ошоның өзінің программасына ұшындықтан ұрматты шардықтар, ұрматты шардықтар замандаш партиясын. Уақытыңыз шектелі бітті. Атажұрт Қырғызстан партиясы 2 минут 10 секунд уақытыңыздар қалды. Телегөрүүчүлөргө, жалпы шайлоочуларга кайрылыңыздар. Рахмат. Ардактуу шайлоочулар, урматтуу бишкектиктер, биз азыр оңой эмес учурда жашап жатабыз. Биздин сүйүктүү өлкөбүздүн борбору Бишкек шаарында тезинин чечилиши талап кылынган маселелер абдан көп. Атажурт Кыргызстан партиясы Бишкек шаардык кеңешине күчтүү программа менен келип жатат. Биз негизги 5 маселени белгилеп, аларды чечүүнүн реалдуу жолдорун сунуштап жатабыз. Бул 5 маселе эмне? Биринчи маселе бул Бишкектин экологиясы. Экинчи маселе бул Бишкек конуштардын маселеси. Үчүнчү маселе бул жол тыгындары. Төртүнчү маселе бул борборду өнүктүрүүгө жарандардын катышуу жетишсиздик. Бешинчи маселе бул жумушсуздук. Биз негизги урматтуу шайлоочулар ушул программабыз менен чыгып реалдуу сунуштарды айтып ушу бүт шаарда болгон маселелерди чечкенге аракет кылабыз. Эң башкысы биздин команда жаш, амбициясы күч профессионалдардан чогулду. Биз сиздердин ишенимиңиздер, колдооңуздар керек бизге. Анткени биз бирге Бишкек шаарыбызды өнүктүрө алабыз. Рахмат. Толуктооңуз болсо, 1 минута 1 секунд калды. Чоң рахмат. Официалдуу тилинен да айтып кетели. Уважаемые горожане, 11 июля будут выборы города Бишкекской городской кенеш. Я всех призываю прийти, не быть безразличным, потому что решается судьба нашего любимого города. В нашей партии все молодые ребята, которые хотят изменить в лучшую сторону жизни нашего города. Я хотел бы призвать всех горожан, чтобы они нас поддержали, потому что наша партия с большими амбициями и с большими целями. 11 июля голосуйте за партию Атажурт номер один. Спасибо. Рахмат. 13 секунд калды, пайдаланасыздар бы сиздерде. Миллиан, да? Рахмат. Рахмат, урматтуу талапкерлер, сиздерге бөлүнгөн уақыт соңуна чыкты. Ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телегөрүүчүлөр жана радио угармандар, ушуну менен Бишкек шаардык кеңешине аттанган саясий партиялардын катышуусундагы Үгүт 2021 берүүсүн бүгүнкү чыгарылыштары аяктады. Эртең 22 июнда саат 22:15 түз эфирде кийинки партиялардын катышуусунда талкуу өткөрөбүз. Саламатта туруңуздар.